Ассалому алейкум, жалпы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Москва. Ак Кеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы! Москвадагы маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Бирден лайк басып, колдоп кетиңиздер. Домодедово аэропортунун кызматкери уча турган мигрантка кол көтөрдү. Ал мигранттын колдогу жүгүн кайтаруу максатында талашып тартышып, акырында кол көтөргөнгө чейин барган. Кызматкер иштен айрылганын Домодедово аэропортунун жетекчилиги билдирди. Өзү аэропорттогу кызматкерлер дагы колдогу багажды көпчүлүк учурда атайлап эле кошуп акча алган учурлар дагы кадимкидей көрүнүш болуп калды. Кандай дейсиздер? Давайте так. Вам уже пять раз, вот вам лично, я лично тебе сказал стать больше. Кечээ күнү Москвадагы Вайлдберристин борбордук кеңсесинде куралчан адамдар кеңсеге кирип, талкалап, ок чыгарды. Жаш балдар каза болду. Владислав, бул эмне кылганың? Эми ата энеңди, балдарыңдын көзүн кантип карайсың? Буга кантип бардың? Деп Светлана Бакарчук өзү билдирди. Люди ворвались в наш офис, устроили перестрелку, погром. Погибли молодые ребята. Владислав, что ты творишь? Как ты будешь смотреть в глаза своим родителям и нашим детям? Как ты мог? Как ты мог довести ситуацию до такого абсурда? Чего, чего, чего? Чего, чего, чего? Вау! Ломаемся! Соңку маалыматтар боюнча, Вайлдберрис кеңсесинде атышуудан эки адам каза болуп, жетөө жабыркаган. Эскерте кетсек, Вайлдберристин складтарында биздин мекендештерге кошо башка улуттагы жүз миңдеген мигранттар жумушу менен камсыз болуп, үй бүлөсүн багып келүүдө. Клиника Асмед жана үй бүлөлүк клиника. Клиникада терапевт, гинеколог, уролог, кардиолог, хирург, гастроэнтеролог, лор, дерматовенеролог, невропатолог, стоматолог жана педиатр кабыл алат. Ошондой эле лаборатордук анализдердин бардык түрүн тапшыра аласыз. Дарыгерлер бейтаптарды текшерүүдө жаңы акыркы үлгүдөгү эксперттик УЗИ колдонушат. Бардык адистер жогорку билимге ээ жана өз кызматтарында 10 жылдан ашуун эмгектенип келишет. Ошого карабай баалары сиздин капчыгыңызга төп келет. Толук дарегибиз: Москва шаары, метродон 1 мүнөттүк жол, метро Фанвизинская, улица Милошенкова, 3К1. Байланыш номеру: +7 915 227 00 05. Метро Тушинская, проезд Стратонавтов көчөсү 9. Байланыш номеру: +7 925 088 02 02. Москвада кыргыздар азайып, тойго бир жылдан бери чыкпай калган лимузиндин ээси дагы чыкпай жатат. Көргөн билгендер болсо айтып коюңуздар. Группаларга таркатып коюңуздар, ээси чыгып таап алсын. Москвада мигрант таксист адамдарды коюп кете жаздап, түшө калып кайра аларды урушуп таштады. Москванын Владыкина станциясында метродун жүргүнчүсү унутулган ноутбукту өзү менен уруп кеткен. Урматтуу мекендештер, айта кетчү нерсе, учурда бардык вагондор камера менен жабдылган. Андыктан кыңыр иш 40 жылда эмес, азыр 40 секундта эле билинип калат. Москвада Озондун Sony PlayStation заказ берген жигит бир бутылка сууну 44 000 рубльга сатып алганы таң калтырды. Же Озондогулар галдырбашпы, белгисиз. Андыктан негизи эле заказ бергениңиздерде алардан алдын текшерип, жакшы карап алыңыздар, туугандар. Да, бутылка. Я ж Это чувствую, уже что отзывы, что ли, вам? Не знаю, но бутылку прислали. Охренеть. Видите? Вот так, прям на камеру. Вот это охренеть, извиняйте. Я к вечеру могу уже поругаться. Да. Вот так. Вот, видите, что? Вот, порадуйтесь. Ну, я никогда не видел такого. Ну вот. Так продавец Амазон. Сейчас я это сложу. Так, надо запечатать также на камеру. Бүгүнкү кабарлар сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Бирден лайк басып, группалар менен таркатып, биздин каналга колдоп, катталып кетиңиздер. Канча да бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 89361117911 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Жаңыдан келген биздин мекендештерге 89299758979 номерине WhatsApp'тан кайрылыңыз. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынччылык, ар бирибиз ата мекенибизге эсен аман жетели. Жакшылыкта көрүшкөнчө аман жүрүңүздөр. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухидин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип тууралайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухидинге Москабардан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.